Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Бишкек шаардык кеңешинин регламенти 10 главасынын 127 пунктун жетекчиликке алуу менен Бишкек шаардык кеңешинин кезексиз 25 сессиясын өткөрүү 2019 жылдын 26 июлундагы Бишкек шаарынын мэри Азиз Эмилбекович Сурапматовдун каты негизинде чакырылды. Бишкек шаардык кеңешинин кезексиз 25 сессиясына 45 депутаттан 30 депутат катышып жатат. Кворум бар. Сессия өз ишин баштоого укуктуу. Бишкек шаардык кеңештин 27 чакырылышынын кезектеги 25 сессиясы ачык деп жарыяланат. Бишкек шаардык кеңештин кезексиз 25 сессиясын күн тартибинин долбоорун кароого өтөбүз. Биз сессиянын күн тартибинин долбоорун бекитип алышыбыз керек. Сиздердин колуңуздарда сессиянын күн тартиби, ошондой эле ага керектүү материалдар бар. Сессиянын күн тартибинин бул долбоорун негиз катары кабыл алышыбыз керек. Каршылыктар болбойбу? Добушка коем. Ким макул? Каршы? Калыс? Кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, кезексиз сессиянын күн тартибиндеги мүлктүк комплекс жөнүндө маселени кароого өтөбүз. Бул маселе боюнча баяндамачылар вице-мэр Азиз Исимбекович Алымкулов жана Татьяна Анатольевна Кузнецова. Азиз Исимбекович, сөз сизде. Баяндамачылар. Урматтуу депутаттар, Эрмек Сырович, андан кийин Асылбек Мелсович, андан кийин Канат Байсарович. Доброе утро, уважаемые присутствующие, уважаемые коллеги. Разрешите зачитать решение фракции СДПК. На очередном заседании фракции СДПК было принято решение поддержать проект постановления, внесенный мэром города Бишкек об общеобразовательной школе «Газпром Кыргызстан». Просьба внести вопрос на голосование без обсуждения. Поставить вопрос на голосование без обсуждения. И, уважаемые коллеги, перед тем, как выступать, подумайте, вышел докладчик. Давайте хотя бы послушаем докладчика, а потом зачитывайте свои письма, пожалуйста. Просьба. На прошлой сессии тоже точно так же зачитывали письмо, потом отзывали обратно. Давайте послушаем докладчика, почему мы сегодня собрались, за что, а потом уже давайте будем зачитывать. А не так. Просто поймите, уважаемые коллеги, я вот сегодня 100% понял, да, что Бишкекский городской кеңеш превратился просто машины для голосования, да? Мое предложение поставить вопрос на голосование без обсуждения. Уважаемые коллеги, мы этим вопросом занимаемся уже на протяжении 2 месяцев. Мы обсуждали, заслушивали, все в подробностях, наверное, лучше, чем никто это все знает. Канат Байсарович, вы это лучше этот вопрос знаете. Спасибо большое, Эрмек Сырович. Предложение поступило перейти к проекту постановления, прекратить обсуждение. Спасибо большое, уважаемые коллеги. Ставлю на голосование предложение Эрмек Сыровича. Кто за? Против? Воздержался? 1 человек. Принимается, уважаемые коллеги. Переходим к проекту постановления. Просто для стенограммы айтыңыз Жанагул Уланбекович, сиз төрагасыз как төрагатар уважать этем, да? Бирок бул нерсени буга чейинки сессияда кабыл алып берсек, шаардыктардын астында болобу, ошол жерде окуй турган балдардын астында болобу, кимдин астында болбосо дагы шаардык кеңештин решениясы болмок да. Бүгүнкү күндө кечирип койгула мени. Просто бүгүнкү күндө мына кылып аткан нерселерибиздин баардыгына мен уялып атам да Бишкек городской кеңештин атынанчы өзүнчө. Эрмек Сыровичтин кылганына бул нерсенин баардыгы өйдө жакта чечилип келип, мен айтам, сен айтам, ушул нерсенин баарын обсуждение токтото эле. Урматтуу коллегалар, качанга чейин кол көтөрүлсө кол көтөрүп, кол түшүрсө кол түшүрүп отурасыңар. Кичине да болсо баягы тарынбагыла, кичине уят керек да. Бир кишинин мнениясы менен ушул жерде отуруп баарына колдоп атасыңар да,
Анан эшикке чыккандан кийин айтасыңар, менде суроо бар болчу депчи. Ушул жерден суроолорду берип тактап албайт белек. Эртең ушул бизге шаардыктар суроо берсе, эмне деп жооп бересиңер азыр? Хан Басаевич, Мен ошол нерсени таң калып атам да. токтом долбоорун. Эми Жаныбек Болотбекович, сизге окшоп мен дагы ушул президиумда отургам. Мен ушул жерден ушул суроолорго жооп алышым керек. Мен эртең шайлоочуларым астында эмне деп жооп берем? Эмненин негизинде? Буга чейин эмне үчүн отмена кылдык, а бүгүн эмне үчүн принимать этип атабыз дегенге эмне деп жооп берем? Сиз эмне деп жооп бересиз как төрө катары? Бул мектеп боюнча толтура кишилер суроо берип атат. Кандай ол окушат балдар, кимдин балдары окушат деген суроолор берилип атат. Мына мен бүгүн ошол суроолорго жооп алам деп атайын келдим, каникулда жүрүп. Эс андай суроолор көп болбосо мен бул жерге келбейт болчумун бүгүнкү сессияга. Ачык эле айтып атам. Силер деген бул нерсени токтош керек. Квота для бесплатного обучения детей из малообеспеченных и многодетных семей, а также детей с ограниченными возможностями здоровья, также победители Олимпиад составляет 25% от общего числа учащихся. У нас были еще предложения, помните, мы предлагали 25%, потом на сессии было 30%. Сейчас именно какая процентовка идет? Мы же предлагали 30%. Потом же мы предлагали 30%, не 25%. 30% мы предложили. Азамат, я сейчас отчество забыл. Азамат Шамилевич. Шамилевич, он говорил, все хорошо, до следующей сессии мы этот вопрос проработаем. Хан Басаевич, я вот эти все моменты взял из стенограммы, которая у нас была полностью, из этих всех предложений я их составил. Не, все, понятно. которые были, Хан Басаевич. Да, там был только вопрос 25% от общего числа участников, которые будут на бесплатной основе обучаться. Давайте тогда для на наших жителей. постановляющей части мы тогда внесем этот пункт, чтобы четко там она была 30%. Все. Предложение именно такое. А то сейчас это 25%, она останется 25%. А если мы в постановление внесем этот пункт, именно 30% дети должны обучаться бесплатно. Там не надо писать ловузы, не ловузы, четко там 30%, и потом пусть мэрия сама определяет. Там же у нас Хан все равно Басаевич, есть Вячеслав, совет. может быть, мы протокольное поручение сессии дадим рассмотреть данный момент? Не пойдет. Мы здесь не можем прописать, Хан Басаевич, Почему? в проекте постановления. Почему? Вот конкретно объясните, почему мы не можем прописать? Почему мы сейчас, нарушая закон, Хорошо, Хан проголосовали, Басаевич, а сейчас не ваше можем предложение я поставлю на голосование. 30% от Хан города. Басаевич, Момдайлысар Жакшулутлы, я вот эти все предложения, которые я зачитал, также я сейчас их поставлю на голосование, кроме которых вы говорите, что по квотам для бесплатного обучения. Кроме. Я поставлю, потом вам предоставлю слово, вы скажете свое предложение, я поставлю его на голосование, уважаемые коллеги. Хорошо. Предложение по рассмотрению квоты для бесплатного обучения, включить его в проект постановления. Уважаемые коллеги, кто за? 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 депутатов за. Кто против, уважаемые коллеги? Кто против, уважаемые коллеги? Кто воздержался, уважаемые коллеги? Не прошло, уважаемые коллеги. 14 голосов. Не прошло, Хан Басаевич. Мен башынан бул школго макулдугун берип келгем, анткени бул мектеп иштеш керек депчи. Ушул бүгүнкү күндө көп кыйкырып аткан депутаттардын баардыгы каршы болуп келген да. Анан бүгүнкү күндө каким-то образом премьер-министр менен вице-премьер-министрдин катына жабынып колдошуп аткандарына мен таң калып атам да. Анан бул жерде именно менин маселем ошол жерде депутаттардын сунушу бар болчу 30% бекер окусун деген. Ошол 30%ды 14 депутат колдоду, калган 16 депутат кондогон жок. Значит, булардын баардыгы шаардын душмандары деп айтсам болот да. Мага жаман көрсө жаман көрсүн. Бирок ким голосовать эткен стенограммадан алып берем, а кимдер голосовать этпеген стенограммадан да бул нерсени чыгарабыз да. Бул туура эмес нерсе да. Биз шаардыктар үчүн иштеп аткандан кийин шаардык кеңеш үчүн иштеп аткан. Биз шаардыктар үчүн күйүшүбүз керек. Жок, бул мектеп негизи башынан салынып атканда меморандум түзүлгөн. Ошо меморандум негизинде көрсөтүлгөн, ошо мектеп аябай уникалдуу болот, абдан жаңы технологиялар менен, жаңы система менен балдар окутулат. Анан имараттын баасы абдан жогору болуп атат. 1 миллиард сом жалпы коротулду ошол мектеп салыш үчүн. Ошондуктан бул мектеп башынан эле Газпром тарабынан каржыланып, анан ошол эле жаңы система менен иштетебиз, окутабыз деп, ошол башынан эле ошондой салынган болчу.